barda bahçama gülüm. Gözümsüz çalınsan dönünüm. Bahtılı günümdü bök sertmey. Car kırık canında günü veren eke, eneke. Baysal duvazın saparı. Kat olsun bazarın, sılıp bul cana sıpa bulun. Sınbasın desin nazarın, sıyırmat bölücür ölü bilge. Caş onun görüp cırgalın, caş onun görüp cırgalın. Амансыздар ба, Супер ТВ каналының көрушілері, жалпы көрушілерге салам айтып мен бірге біз кезектегі маекті бастаймыз. Бүгінгі маектегі өзгеше, анткени саға студиябыздың қадірлі қонақтары Кенже Көбекова, Эжекебіз жанашымды еле, Интернет жұлдызында бір уақытта аябай популярды болған жігіт Байзақ. Қандайсыздар? Жақсы, саламатсыздар ба? Денсаулығыңыз жақсы, аман есен. Den soluğusu öte sonun. Ertek ben nerede turup geçin de geçtirtmaydı benim. Başlaldı dayardık. Dayardık, kızı dayardık. Jüri otat, özünüz törü bilestir konsertke. Konsert oylu onda oktu ayaklattı adam. Anan, şu göptün beri konsert berilgime bir 6-7 yıl bulup kettim. Oo, hoca. Anan, koyu emeğim, bunday çağırmaçılık yolda yürgünden giyin, kırgız jurtuğuzka, kazın ağustu, bunday ulan bayıtıp, жаңыланып, жаңы формалары менен, жаңы чыгармаларыбыз менен көрүнүп турайын деп, быйыл ушу бензиндин кымбаттыгына карабай. Жашоо шарттын ойлой берсек, баа биз чыгармачыл адамдар, биз мүмкүрсөк эл кошо мүмкүрөп келет да биз эми. Эл бизди көп, биз элдин жүзүбүз дегендей, ушу элдер бизди сыйлап, урматтап аткандан кийин биз дагы элди сыйлап, ошо эч нерсенин баарын таштап, бир чыгармачылык отчёт концерт берейин деп. Ушо кызы даярдык настында. Мен кыргыздын кызымын деп аталат, э? Мен кыргыздын кызымын да. Эжеке, чындыгында баягы жогоруда айттыңыз, эл мүмкүрөп турганда, аларга дем берчү, аларга күч берчү, аларга алардын жан дүйнөсүн толтурчу инсандар булар сиздерсиздер. Анан мен кезектеги суроом. Эмне үчүн 28-ноябрь? 28-ноябрь бардыгы билишет, бул шайлоо күнү. Ошо бардыгы эле сурап жатат, эмнеге бул мандем бар, бир шайлоо күнү эмне бул? Кайсы депутаттар келет эже конокко? Жөн мен мындай кылып чечтим да, шайлоо күнүндө эми жок дегенде биз депутат болбасак, мен дагы бир ат салышып көрөйүн депутаттар менен кошо да. Тамаша. Бул эми буйрук экен. Биз ошол күнгө буйурду, андан 15-ноябрь деп коюп аткан, бирок жетишпей калдык. Костюмдарыбыз ошол баягы убакыт ушундай болуп калды, анан айланып-айланып келип биздин убактыбыз, саатыбыз ушул күнгө белгиленип калды. Бул да Кудайдын эмеси окшойт. Анан эми шайлоого карабай баарыңыздар келип бериңиздер, шайлап коюп кечинде күндүз шайлоо, кечинде майрам деп коюп. Биз баарыбыз ар түрдөбүз. Кимдир бирөө жашоосун музыкасыз элестете албайт. Кимдир бирөө күн сайын жаңы фильм же сериал көрөт. Ал эми кээ бирөө үчүн такси күнүмдүк муктаждык. Эгер мунун баарын бириктирсекчи, О мобилдик оператору Яндекс Плюс менен бирге эко тутумду ишке киргизип жатат. Яндекс Музыка, фильмдер, жана сериалдар такси сапарларында арзандатуулар. 90 күн толугу менен акысыз. Мой отиркемесинен же жылдызча 094 буйрутмасы менен кошо ал. Биз менен бирге ар дайым артыкчылыкта бол. Байзакта карап көрсөм чоңоюп калыптыр жеке. Байзак балам чоңоюп калды. Ушул Байзак мына өзүңүздөр билгендей чоң сахнага биринчи жолу шоусун кесем. Ага, буйрса. Сында дегенде Кубанычбек уулу Байзак деп ушул сахнадан баштап, балам мен эң биринчи сахнага ушу апам алып чыккан деген эме калсын деп. Байзактын жаңы костюм, жаңы стили менен, жаңы ырлары менен көрөсүздөр буйурса. Балам менин жанымда жүрүп айтып атты, аябай татаал экен депчи. Ар чуркап берип жаткан. Боло эле болду, эфирлерге чакырат. Анан эфирлерди кээде азыр концерттин астында жетишпей жыйынтыктап атабыз, кээ бирисинче жетишпей калдык депчи. Анан көбүнчө билесиздер, таңкы эфирлер болот. Таңкы эфирлерге тур эле Байзак тур, маңдайында турам. Ай, турбайсыңбы? Барып келели бас. Баягы мурун угуп калчу элек го, баягы агайларыбыздан, мугалимдерибизден угуп калчу элек, устат шакирт даярдаганда
үйүнө айылап жашап, жылдар жашап, ал менен чогу жүрүп, сиз айткандай эле да. Бирок азыркы учурда бул бир аз жоголгон сыяктуу болуп калган болчу да. Биз байзакты азыр карап туруп ошо мурунку бир элесинде уккандарымда, уккандарымда элес калтырып атат да. Үйүңүздө дагы деле. Сиз менен чогу. А мурун ошо эстебе саталарыбыз мурун ошо Алымкул аталарыбыз концерт коюп жүргөн кезде союз кезинде ушу шакирттери ошо кошо жүрүп эле ошо чогу жүрүшүп чогу эме кылып эле анан үйрөнчүккен да. А мынтип отуруп үйрөтчү эмес экен да. Ошо ырдаганымга көрүп сахнага чыгып кандай кирип чыгып атканын көрүп анан балам деле ушул азыр ойлоп атам да практика жүзүндө үйрөнүп атат болуш керек депчи. Эмнеси жакшы экен устат менен чогу жашаганы? Устат менен жашаганым баары жакшы экен. Жанына жүрүп баарын үйрөнөсүң. Баарын эле үйрөнүп калдым. Комузу деле үйрөттү. Баары жакшы. Буюрса уят кылбаган ырчы болом, дүйнө жүзүн дүңгүрөтөм деген ойдомун. Буюрса, буюрса, келечеги алдыда. Келечегим, Кудай буюрса. Үйө катарын жардам бердиңби? Ооба, балам. Эми мен байзакты өз балам менен бирге тарбиялап атам да. Анан өкө тең өкө мени алдап коюшат. Мурун өкөнү кошушма кыйыныраак болгон да. Азыр өкөнү кошкондон кийин эми өкөнүн көзүн карап турам да булар дагы эмне деп мени алдайт болду экен депчи. Тиги байкеси айтат байзак мамам айтпай мынтип кой депчи. А бул болсо айтат апам айтпаңыз мынтип коюңуз деп. Экөөнүн жаш курагы бирдей эле экөө тең эле. Өкө бир канча жаш болобу сенин амма экен? Үч жаш. Үч жаш. Мындай эң алгачкы жолу алып келгенде үйгө бала кылып шакирт кылып алып келгенсиз кандай кабыл алды эчке ошондо? Анча көп мен өзүм балам токтоо да көп деле мындай эме реакция алган жок бирок мындай баары бөлөк киши келип атканы башкачараак болот да. Анан кийин азыр көнүшүп өкө очереттешип сен ийди ичү мен шыпырам жок сен ич мен ичү өкө ушун дешет. Анан өкөнү кээде видеого тартам эми эмне болуп атасыңар депчи. Ынтымакташып алышты да. Ынтымакташып оокат кылышат анан Кудай куткулсун мен да бул байзакты Кудай таалам мага өзү алып келсе керек өзүм баламдай эле аябай өзүм баламдай эле көрүп калдым. Өзүм балам деле байзакты бир тууган энисиндей көрүп калды. Таламын талашып турат. Мисалы байзакка айттыңызчы мама мынтисин деп бул дагы амандын таламын талашып турат. Аман байке айтпайсыңбы бул жерде мындай кылып кой тиги жерин айтпай эле айтсын уялбай эле депчи. Ошентишип бири бирин аябай мынтип колдоп турушат да. Байзакты карап көрсөм мурунку буга чейинки баягы берлерде чыгып жүргөндөрүн байкасак азыр бой өсүптүр. Үнү жоноруптур жигиттин. Анан сүйүү башталды да. Башталды. Ушул жерден айтып коеюн бе мисалы танайсыздарды ачыбыз да азыр баламды дагы мен азыр жогорударда атыпко мындай өтө мындай бийик күйлөп ырдатпай атам акырындан эле жайыраак ырдатып атам себеп дегенде үнү бузулуп калат депчи анан бийик кылып үнүн тамагына күч келтирсе кийин үнүн сактай албай калабыз да ошон үчүн экөөбүз бир танайсызда баягыдай сүйчү кайра деп ырдасак азыр бул жоноюп мен буга келе албай калбадым да айтып атам өзүнө чоңоет деген ушул балам мага мындай бала болуп келдиң эле мына чоңоюп баратасың деп анан кээде урушам кыздарды карап атасың бия деп карап атасың башталдыбы жаша башталганда көп эле болду шипшик десе урушкан жакшы болду эжик карасаң шипшик ошо үйгө барганда айтам сени эмне болгон кыз айтпайм апай эмнеге тамашалап койдум жок менде жокпу сени сүйгөндөрчү билбейм жатпай калып атабы көбөй кыз башталганы көп эле болду ошо башталганда көп мен каякта жүргөм анда келиңиз концертке кайталы эчке мунун баары тамаша буга чейинки баягы бир канча жыл болуп кетиптир жеке концертим берили эке дедиңиз мындай эң алгачкы жолу концерт берип аткандай мындай сүрдөнүүгө бар болуш керек сизде даярдык баягы мурункудан мунусу өзгөчөлөнүп болуш керек негизи концерт бериш бул аябай өзү бир жоопкерчиликтүү нерсе да анан баарысы менин туугандарым жакындарым айтып атпайбы эми кене сен бир концерт берип көнүп албадың беле мында оңой эле болуш керек депчи жок эч качан андай болбойт да мисалы мен азыр уктабай калдым мисалы ойлоносуң каже кыйын иш да ойлоносуң күнү кай жерден кандай сүйлөйм бул чыгармам кандай жетет элге жүрөгүнөн кандай кабыл алып кандай таасирленем булар менен депчи
Менин баягы жүрөгүмдөгү нерсе ушул жүрөктөгү ырларым элге жетсе экен, ушул концертте ушул келгендер, билет алып келгендер ыраазы болуп кетсе экен деген гана ой мени толгондурат да. Сиз баягы толготуп жаңы төрөгөн эне дейли жеңилип болушуңуз керек концерттен кийин, буйурса. Уф, таштап салат. Бери жума бер жума. Ай, байсак басчы, байсак. Басчы. Мисалы мен үйдөгүлөр үчүн катып атат да, мен деп келип отуруп баарларым өсөм. Апам да азыр үйдө да, сиңдилерим бар. Ай, сүйлөбөгүлө. Нерв болот туруп, жолугуна жана. Өзүңүздү актай бежиби? Эми концерт биздин максат концерт өзүн өзү жаап берсе ошол да биздин максат. Эч качан концертте кеткен чыгым акча табам деп концертте мындай койбойсуң да. Ошол эле кеткен чыгымды жаап берсе бул азаматтык нерсе болот да бизгечи. Ошол эле цвет экран, ошол эле костюмдар, ошол эле ырлар. Биз бир ырыбызды 300-400 долларга жаздырабыз. Аранжировкасын. Костюмдарыбыз өлдү 25 миңден. Ого. Бир костюмубуз 25 миң. Анан бизди менин концертимде полный костюмдар жаңырадат да, анан бул шакирттеримдин костюмдар жаңы да. Анан эми алып чыкпай туруп атабыз, ошо концертте көрүшсүн бардыгы деп анан эфирлерге эски кийимдерди келип. Эфирлерге эски кийимдерди. Ошо деп таасай. Кайсы муну кийип чыгып коёюн эми депчи. Аягына чейин кийип коёюн. Аягына чейин чыгып коёюн. Концерттерибиз эми 28 ноябрда болот. Урматтуу кыргыз элибиз, баардыгыңыздарды чакырабыз. Биз кичине болсо да колдоп, таланттуулардын күлүктөй болобуз биз. Канча сүрөө болсо ошончо чуркайбыз. Бизге ушул да, биз чармачыл адамбыз да, кол чаап, айт деп коесу эле деп ырлар кайрай, монурдайлчы деп калабыз да. Анан ушул жакшы келип бериңиздер, баардыгыңыздарды күтөбүз. Эми концерттин билет баасы 500-дөн 1000 сомдон. Жакшы орундар 1000 сомдон кылдык. 10 килограмм эле сабыз турбайбы? 10 килограмм сабыз. Жакшы эле экен. Чыгымдарды жапсын деп ушундай кылдык. Анткени концерттин деңгээли жакшы бериш үчүн билеттин кичинекей бөлүгүн, ортодогу бөлүгүн 1000 сом болду. Анан эми баардыгыңыздарды чакырабыз. Мен шакирттеримдин түшөсүн кесем, келип кош колдоп баттап биздин концертибизге күбө болуп кеттиңиздер. Сиздер үчүн биз уктабай күн түн жакшы чыгармаларды даярданып сиздерге тартылууга аракет кылабыз. Ооба, биз дагы да болсо ийгилик каалайбыз, же аз эле күн калыптыр, бир аз гана убакыт калыптыр, дагы да болсо күчүңүздөрдү топтоп бирден менен концертиңиздерди ийгиликтүү өткөзүп алыңыздар. Ооба, сиздин дарегиңизге кыргыз элибизде бир гана жакшы сөздөр айтылып жүрөт ушул убакка чейин. Кыргыздын сүйкүмдүү ырчы айымыз азыркы күндө. Сиздин дагы даярдап аткан шакирттериңиз дагы мыкты мыкты ырчы болот деген толук ишеничибиз бар. Ийгилик каалайбыз эжеке. Келиңиз, эми берүүбүздүн аягында дагы бир сиздердин жагымдуу чыгармаңыз дагы ошо менен биз жыйынтыктайбыз, э? Bacırayım, yürüçü gayra.
күндү баяндай күлчү кайра бажырайы жүрчү кайра баягындай эч кайгырбай баягындай жүрчү кайра Браво! Кечеге бай ырчылар техника менен да ырдап койгон, анан жүрөк менен да ырдаган ырчылар бөлүнөт го жеке. Жүрөк менен ырдайсыздар. Ошон үчүн ырларыңыздар ар бир көрүүчүнүн жүрөгүнө жетет деген, жетет болуш керек деген менде ой жаралды жеке. Бар болуңуздар, аман болуңуздар, концертиңиздерди ийгиликтүү өткөзүп алыңыздар. Дагы да барасы? Буйрусу, буйрусу, концерттен жолугабыз эчеке. Чоң рахмат сиздерге, бүгүнкү маегиңиздерге, бир аз болсо дагы көрүүчүлөрүбүздү ойготуп, көрүүчүлөрүбүздү кыргыздын, комуздун үнүн жүрөгүнө жеткизгениңиздерге ырасылык билдиребиз. Урматтуу көрүшүбүз, келиңиздер колдоо иретинде. Албетте баардыгыңыздар концертке келиңиздер, көңүл ачып кетиңиздер, эс алыңыздар. Биз баарыңыздарды концерттен күтөбүз дагы, бүгүнкү берүүбүздү биз жыйынтыктайбыз. Аман болуңуздар, кийинки берүүдөн көрүшкөнчө. Урматтуу көрүшүбүз.